Алгачкы нааразылык акциясынан майнап чыкпаган 20-нын тегерегиндеги мугалим менен дарыгерлер бүгүн да өкмөт үйүн жанына тынчтык митингине чыгышты. Арасында бюджеттик эмес кызматкерлер да бар. Баары мамлекеттик ипотекалык компаниядан насыя алып, бирок аны төлөөгө акчасы жетпей кыйналып тургандар. Биз отсрочка кылып бергиле деп барсак, процентти төлөп бергиле деди. А основной сумманы отсрочка кылалы деди. Ошондо мен 30 000 төлөйм. 30 000 21 000 процент 9 000 основной сумма деди. Ошо пандемия убакта 21 000 табыш өзүңүздөр ойлосоңор кандай кыйынчылык болгон. Эң эле чоң 14% төлөп атам. Мен өзүм май балам бар. Жеке жакта иштегеним үчүн эле ушундай кылып коюшту да. Социальный уязвимый дегенди караган да жок, анын эч кимдин иши да болгон жок. Акциянын катышуучулары өкмөттөн кредиттин 3% 4% чейин түшүрүп, мындан тышкары мамлекеттик ипотеканы компания өзү же банк гана тейлесин деген талап коюшууда. Мындай талап койгондордун катары калың. Алар WhatsApp тиркемесинде атайын группа түзүп, ага 500 ашуун адам кошулган. Айрымдары насыянын 3% төлөй албай, үйлөрүн кайра алдырып коюу коркунучуна кептелиптир. Биз эки ишканага тең биз очойгон пайыз төлөп атабыз. Мисалы үчүн мен банктан, ошол банктан 2 000 000 акча алсам, 15 жылда 20 000 төлөп отуруп, 4 000 000 жакын акча төлөйт экенмин. Ортодо бул ортомчулуктар болгон үчүн, бул адамдардын канын сорогон үчүн ушундай биз талап кылып атабыз. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчилиги менен акцияга чыккандардын өкүлдөрү коюлган талаптарды бүгүн 3 сааттай талкуулашты. Бирок бул жолугушууга катышкандар эч кандай жыйынтык чыккан жок деп нааразы. Сооронбай президент болуп келгенде Жээнбеков 6% кылган бийикти. А ошо 6% эмне үчүн мурунку алгандын баарын 6% такаган жок да? А булар ошонун шылтоонун ортосунда шылтоон жана 4 дагы 10% менен төлөп атабыз да. Ошо дагы 4% булар левый салынып атат да, ошентип мындайча айткандачы. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын жеткиликтүү турак жай программасы 2015 жылы башталган. Ипотекалык насыялар башында 12-14% менен берилген. Андан бери 3% бир нече ирет төмөндөтүлүп отуруп, учурда ал 6-8% менен берилүүдө. Программа жаңы ишке киргенде жалаң бюджеттик кызматкерлерге басым жасалганы маалым, бирок 2 жыл мурдан насыя бардык жарандарга берилет деген чечим чыккан. Баш аягы учурда ипотекалык насыя алгандардын саны 5 000 тегерегинде. Мамлекеттик ипотекалык компания пандемияга байланыштуу 2 500 ашуун үй бүлөнүн пайыздык ченеми 1% азайтылганын августта кабарлаган. Бирок аталган мекеме бүгүнкү митингге чыккандардын пайыздык ченди 4% түшүрүү талабын ишке ашыруу азырынча мүмкүн эмес дейт. Мүмкүнчүлүк азырынча айтсам жок да. 4%. Анткени вот биякта даже айтып кетпедиби экономический ситуация. Бизден более мындай өнүккөн өлкөлөрдө 4 имеется в виду постсоветский. Конечно, биз берки Америка, эмелерди карасак, Японияларда аларда есть возможно. Но азыркы учурда бул учитывая текущие реалии, я бы сказал, пока невозможно. Бүгүн Бишкектеги митингди утурлай эле Ош шаарында дагы 50 чукул киши ипотека менен берилген үйлөрдүн пайызын алып салууну суранып, мэриянын алдына топтолушту. Чогулгандар батирлер учурунда кымбат бааланып калганын, аны төлөө оор болуп жатканына даттанышты. Белгилей кетсек, Ош шаардык мэриясы 2010 жылдагы кооп алаңда жабыр тарткандарга берилген үйлөрдөн артып калган 400 батирди ипотекалык негизде шаардыктарга бөлүп берген. Алгач ал үйлөр 6% үстөк менен берилсе, жыл башында 4% төмөндөтүлгөн. Чынара Нурсейитова, Калыс Сакибаев, Нью ТВ.